Президент Сооронбай Жээнбеков Кыргыз Республикасынын президенттин ишмердигинин кепилдиктери жөнүндөгү мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзамга кол койду. Учурдагы президенттин бул кадамы коомчулукка кайчы пикирди жаратты. Бул мыйзамды кандай кылып иштетет кеп ошондо. Эгер буну мурдагы президенттер кылмыш жообуна тартуу аракеттери ушул мыйзамдын алкагында ашырыла турган болсо, анда бул чоң талаш тартыштарга алып келет. Анда бул саясий негизде кабыл алынган мыйзам болуп калат. Бунун юридикалык эмес саясий жагынан күчтүүлүгү байланып калат. Ал эми жок ал кылмыш жоопкерчилигине тартуу маселеси бул мыйзамдын алкагында каралбай турган болсо, анда бул азыркы президентибиз Сооронбай Шарипчекке мындайча айтканда упай алып келет, же болбосо анын кадыр баркын дагы көтөрүшүнө негиз түзүп берет. Ал эми өзгөртүү киргизилген мыйзамга ылайык экс президенттин абсолюттук кол тийбестигин алып салууга жол ачылат. Экс президенттин кол тийбестигин алуу мыйзамы Роза Отунбаевага, Алмазбек Атамбаевге да иштейт. Негизи кайсы президент келбесин, алар ушу абсолюттук кол тийбестигин өзүнө алгысы келет. Анан убакыт өтүп кеткенден кийин мыйзам артка кете албайт деп ушу кол тийбестиги менен кеткенден кийин кандай бир привилегиясы менен калгысы келет да. Бул учурда, азыркы учурда ошо абсолюттук кол тийбестик алынса болот деген мыйзам чыкты. Но бирок баягы элдердин баары анда кол тийбестик такыр жок болуп калган турбайбы деп сүйүнүп аткандыр. Бул киши туура эмес. Бүгүнкү күндө ошо экс президенттин кол тийбестиги менен азыркы действующий президенттин кол тийбестиги алына турган процедуралары почти теңелди да. Аталган мыйзамды өзгөртүү экс президент Алмазбек Атамбаевди саясаттан алыстатуунун бирден бир негизги себеби дешет серепчилер. Ошондой эле алар бул мыйзамга биздин өлкө үчүн анчейин деле маанилүү эмес экендигин кошумчалашат. Эске алсак, мыйзамды Жогорку Кеңеш 2019 жылдын 4-апрелинде кабыл алган. Бул мыйзам биз буга чейин деле ачык эле айтып келгенбиз. Алмазбек Атамбаевка каршы багытталган. Себеби Алмазбек Атамбаев Кыргызстан социал-демократиялык партиянын төрагасы да. Ошол төрагалык ишин токтотуп, тиги саясий партиянын ишине мындай катышпасын, саясатка жолобосун деген максатта кылышты да. Белгилей кетсек, мыйзамда экс президенттин кол тийбестигин алуу учурдагы мамлекет башчысыныкындай эле татаал жоболор менен ишке ашырыларын баса белгилешет адистер. Эгерде президенттин иштеп турган учурундагы аракеттеринде кылмыш белгилери болгону жөнүндө башкы прокуратура корутундусун жана Жогорку Кеңеш тарабынан кылмыш жасагандыгы жөнүндө коюлган айып болсо, мамлекет башчы иштен алынат. Эң негизги бир нерседен баштай эле да, абсолюттук кол тийбестик деген түшүнүк жок. Ошондуктан президентти конституция боюнча кол тийбестик чектелген, конституция боюнча чектелген кол тийбестик каралган болчу. А экс президентке чектелген дагы кол тийбестиктен каралган эмес. Мына ошондуктан жана Масалиев өзүнүн сунушунда конституциянын негизинде 12-беренени мыйзамдан алып коелу деген сунуш болгон. Кол тийбестикти алып коюш керек деп. Өзгөчө белгилей кетчү жагдай. Документ бир маанилүү норма менен толукталды. Экс президент саясий же мамлекеттик бир органдарына жетекчилик кызматтарды ээлей албайт. Ошондой эле партиялардын башкаруу органдарында эмгектене албайт. Эгерде мурдагы президент бул нормаларга баш ийбей турган болсо, баардык артыкчылыктарынан кол жууп калышы ыктымал. Демек бул мыйзам юридикалык эмес, саясатташтырып кеткен мыйзам десек туура болчудай. Гүлзен Аганова, Алымбек Бектурганов, 7-канал, Бишкек.